Сиздердин өндүрүштө кандай ийгиликтерди жаратып аткан болсоңуздар, демек, бул биздин дагы ийгилигибиз болот. Жалал Абад шаарынын Өзгөн, Кара Суу райондорунун мугалимдери жана бала бакчалардын тарбиячыларына кесибин өркүндөтүү боюнча сертификаттар тапшырылды. Алар үч багытта: республикалык тестирлөөгө даярдоо, кыргыз тили, математика предметинин Б2, С1 деңгээлинде теориялык жана практикалык жөндөмдөргө ээ болушту. Биз Ош мамлекеттик университетине келип, Кара Суу районундагы ар бир мектептеги кыргыз тил жана математика мугалимдери келип окудук. Биз үчүн курс аябай пайдалуу дагы, маңыздуу дагы болду. Курстан биз эң жакшы методдорду, усулдарды үйрөндүк. Ошондой эле азыркы учурдун балдарына мамиле кылууну, ушул балдардын деңгээлине жараша билимди татыктуу берүү жолдорун үйрөндүк. Курс бизге аябай абдан пайдалуу болду. Семинарда аймактын 90 мугалими 72 сааттык билим алышты. Аны ОшМУнун квалификацияны жогорулатуу борборунун адистери жүргүзүштү. Быйыл борбордун түзүлгөнүнө 10 жыл болот. Квалификацияны жогорулатуу борбору 10 жылга жакын өзүнүн ишмердүүлүгүн жүргүзүп келип атат. Бул мезгилдин ичинде жалпы мектепке чейинки билим берүү мекемелеринен баштап жогорку окуу жайларынын окутуучуларына чейин билимдерин өркүндөткөнгө кызмат кылышат. Ошо биздин тренерлерибиз негизинен Ош мамлекеттик университетинин белдүү окумуштуулары, изилдөөчүлөрү, усулчулары болуп саналат. Семинар Кара Суу районунун акими жана Ош мамлекеттик университетинин ректору Кудайберди Кожобековдун демилгеси менен ишке ашууда. Мээрим Айтмаматова, Бигелди Абжапаров, ОшМУ жаңылыктары.